Сіздер кредиттерini чейин тактап туруп жаздыңарбы? Кредиттерин канча кредит бар. Казбанк, канча гектар фамилия бар. Жер иштеткенге алган кредиттерин тактадым. Сіздерге тапшырма, ушунун баарын эсептеп чыккыла отуруп. Жалпы республика боюнча тастар элек түп Жалпы ушул азыркы акыркы мына 2-3 жумадан берки мындай мөндүрдө, жамгырда, селде кээ бирлерин сел шыпырып кетти да, мисалы үчүн мөндүр жааган жок, бирок сел шыпырып кетти. 1 гектар, 2 гектар ушулар эстеп чыккыла бар дегенчи. макул. Эстеп туруп өзүнчө бир жыйын өткөрүлдү да, сунуш киргизгиле бизге. Кимдин банкта канча кредити бар? Ошолорго мына үйрөн берели, банктарда кредиттерине жардам берели. Соцфонддук төлөмдөрүн, салыктык төлөмдөрүн жылдырабыз, кээ бирлерине может быть жеңилдик беребиз. Ушул жолдорун карап туруп жардам беришибиз керек да. Колдон келген жардам берели. Туурабы? МЧСтин акчасына Минтранс КСД баарын жасап берет. Документтерин жасайт, эмесин подрядчигин таап берет, МЧСтин акчасына. Спешот МЧСтин эмесин жасап беребиз. Баткенде азыр иш башталды, ошону алып бүтүрүп берели. Бул 75 көп келген жергечи. Бул жерден 2 көпөрөнү талкалаган. Андан тышкары өйдө жакта. Жетmiş kilometre götürüldü. Суу көп келип болду, э? Ооба. Баткенде азыр иш башталды, ошону алып бүтүрүп берели. Ылдыйкы көпүрө мына болуп атат да. Ылдыйкы көпүрө бул. Мына кайер бул? Бул водозабор. Водозабор, таза сууга Водозабор. Жылдын акырына чейин биз план койдук, ар бир областка 10 гектардан жерди бак болобу, айдоо жер болобу, капельный орошение боюнча. Минсельхозго тапшырма коюлду. Айыл чарба министрлиги, Айылбанк, область, район жетекчилери менен чогуу пилотный кылып баштайбыз. Айылбанк дагы ушуну каржылап башташ керек да. Пилотный кылып турабыз, баштасак. Ар бир областтан 10 гектардан кылдык, өзүңөр тактагыла. Бак болобу, же мындай жанагындай бир маленовый бак болобу, карагат болобу, алма бакпы эмне элди үйрөтүш керек да ошогачы. И ошону жана лизинг окшотуп эле кредит менен башташыбыз керек. Бияк жак сөйдөн жакшы болчу. 30га чейин барчу. Былтыркы неме боюнча 28 Үздүк сеппейби биякта, э? Iya. Үздүк себилбейби? Үздүк себет. Үздүктү тиги 40га боюнча себет жана кайрак. Бизде райондо почта 70% кайрак жерде эсептейт. Азыр эми могу жерде бирок чапса да деме бар экен, арпа жок эмес, бар. Бир моментте чыгат да бизде бар майда суу бересиңерчи. Баары бир неме жакшы да, туурабы? Канча бир 20-30% көтөрөбү? 30%. 120 куб ортодо койдон. Конечно, жолдо потеря болот да 30 кубтай. Экинчи кост деп сугарып элдер жанталашып аракет кылышты. Бирок 2 тонна алабы? Мисалы үчүн быйылкы соцфонд менен сүйлөшүп, соцфонд төлөмдөрүн эмнелерин процент токтотуш керек. Комплексын карабайбыз. Bizda 87 точка бар, туурабы? Булардан анализдетик. И подоход местный немелер. Анан кийин үйрөн беришибиз керек, эми баягы Первый раз продукция уже, да? Сколько гектар здесь? Здесь чтобы побольше было техники, чтобы урожай был хороший. Вам терпение. Все. Я надеюсь, что следующий год будет хорошим. Сиздерге мына бир топ жерлериңиздер трансформация болду. Бир айдын ичинде бүткөрүшүбүз керек, суу түшкөнгө чейин. Жерден дыйкандар да катташ керек, акчасы жок эмес бар. план иштеп чыктык, иштеп бүттү да азыр. Только эле азыр эми госрегистр архитектура менен. Куттуктаймын. Рахмат. 99 гектар мына 109-токтом менен 99 трансформация болгон жерди дагы туура бөлүштүрүп, туура планда Чоң кабаттуу үйлөргө 2 гектар жер
карап койгом, себеби вертикаль өсүшүбүз керек. Канча сотуктан бери атасың? 5 соттуктан. 5 сотук. Биринчи чечим 10 соттуктан болду. Ошол жолдор каралды. Эми бунун артында да көп маселе турат. Жол салыш керек, свет, суу керек. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу Ак Суу районунун жалпы жарандары. Жакшы, сиздерге бир кабар айтып коеюн деп атайын өзүм келдим. Бул жерде көп жылдан бери көтөрүлүп аткан экен. Ушул Ак Суу районунун Теплоключенко айыл аймагында жайгашкан жерлерди трансформация кылыш жөнүндө. Мен мына 4 августта кол койдум. Мына 109-токтом менен 99 гектар жер трансформация болду. Андан сырткары бул жерде мына 59, 60 гектар. Каракол.